Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу унаа сүйүүчүлөр! Кайрадан Бишкек Кабар сиздерге аралаш немец унааларын көрсөтмөкчү. Бүгүнкү биздин бул чыгарылышыбызда мына алдыбыздан кандай унаа чыкса, ошолордун баарын эле көрсөтөбүз. Бүгүн 2019-жылдын 19-майы, погода биз үчүн жакшы. Анда биз сиздерге көрсөтүүнү баштайлы. Гольф 2, ак түстө абалы. Бул негизи таза болгондуктан, мен ушул унаадан баштайын деп чечтим. 78 000 сом сурап жатат экен. 0779бу же 0, номер дагы бир өзгөчө номер экен. 0999 43 69 69га чалыңыздар. Жылы 91, ак түстө турат. Бул жакта бир Nissan Skyline Private унаасы дагы базарга чыгыптыр бул жака. Жылы 2002, 25 варианттар бар дейт. 200 000 сом. 0500 02 06 14. Audi Универсал 100, жылы 89, 2 3 куб, 110 000 сом. 0707 60 70 60ка чалыңыздар. Ford Focus 2003, 2 объем, 3200 доллар. 0550 39 10 01. Audi HS 2001, 2 4, расход 10 11 деп. Байке, описанияны мындай бир аз жылдырып коесузбу, байке? 160 000 сом дейт. 0703 10 10 60ка чалыңыздар. 160 000 сом. Өтө деле кымбат эмес, орто баал экен. 160 000 сомго мындай унааны негизи табыш кыйын. Сиздер чалып сурап көрсөңүздөр, балким, андан дагы түшүп бериши мүмкүн. Audi HS, жылы 98, 2 4, 0777 30 36 03. Баасы жазылган эмес, чалып сурап көрүңүздөр. Passat B3 седан, ак түстө, 91 жылы, 1.8 куб, 160 000 сом. 0709 02 45 58. Audi 80 B4, 226 пробег жүрүптүр, жылы 90, 1.8 куб, 150 000 сом. 0773 63 64 61. Volkswagen Jetta, пробег оригинал дейт, жылы 90, 1.8 объем, 5 уступка дейт, хороший состояние дейт, 100 000 сом. 0708 61 32 04. Кара түстө, үстүндө люк дагы бар экен, эске алып коюңуздар. Гольф 3, жылы 93, 1.8 куб, моно, 110 000 сом. 0755 10 82. Mazda 929, 96 жылы, 2 куб, 2700 доллар срочно дейт. 0716 25 12ге чалыңыздар. Срочно болсо, балким, түшүп бериши дагы мүмкүн. Биз бул жактагы Мерсти көрсөтөлү. Жылы 94, 2 2 объем, 5 уступка дейт, кондиционер бар экен, электропакет. Сомго эсептегенде 190 000 сом, ал эми долларга эсептегенде 2700 доллар сурап жатат экен. 0706 911 671ге чалыңыздар. Продаю или меняю на автомашину участок на Иссык-Куле, в селе Audi B4 универсал, Бизнес 70. Жылы 93, 2 куб, инжектор экен, механика, полный электропакет, 140 000 сом. 0709 666 889. Кара түстө турат. На 7 тысяч долларов. Телефон 0707 Бул жагында Audi переходко, кара түстө седан, жылы 88, 2 3 куб, 145 000 сом. 0700 05 13 88. 92 года выпуска за 320 тысяч сомов. Бул жакта бул унаа калып кетти, ушул унааны дагы көрсөтүп коелу. Audi A6, Audi A4 экен, эске алып коюңуздар. Жылы 2000, механика, 2.5 дизель турбина дейт. 160 000 сом. 0701 84 98 98ге чалыңыздар. Продаю Toyota Highlander 2005 Mazda года выпуска, объем 3. MPV, дизель экен. Жылы 2003, 2 куб, 5300 доллар. 0771 46 07 41ге чалыңыздар. Жети орундуу сол рулдуу унаа издеген болсоңуздар, көрүңүздөр. Hyundai Santa Fe деген унаа экен. Пробег ровно 199 жүрүптүр. 2003 жылы, 2.4, 4000 доллар, 0773 94 58 18. Күмүш түсү турат. 97 года выпуска. Toyota Avensis. За 7500 долларов. Жылы 99, 1.6 объем, 3400 доллар, 0501 64 51 51ге чалыңыздар. За 7000 Бул жакта күмүш түстө Мерс. Жылы 97, 3.2 объем, 3600 доллар, 0705 09 39 71. Продаю хранилище, холодильник на 200 О, байкем, кандайсыз? Жакшыбы? Все условия живые. Биз бул жактагы Продаю овощехранилище, холодильник на Audi 100 C4 универсал күмүш түстөрүн көрсөтөбүз. Жылы 92, 2.3 куб, 0702 05 170 миң сом, 0707 12 34 67. Или же по номеру 0558 07 10 90. Mercedes Vito, сол рулду, ак түстө, 2003, 2.2 объем, механика, расход 6-7, 380 миң сом, 0709 57 20 51ге чалыңыздар. Бул жагында Honda Accord, жылы 94, 2 куб, 2100 доллар, 0703 34 51 01ге чалыңыздар. Номерами. Меняю на автомашину с казахскими номерами. Volkswagen Vento, кызыл түстө. Телефон 0700 19 Пробег оригинал, жылы 92, 1.8 объем, абалы жакшы дейт, 120 миң сом, 0550 07 95 58. Volkswagen Passat B3 универсал, жылы 89, 1.8 моно, 120 миң сом, 0709 62 22 63. BMW 528, пробег оригинал, 96 жылы, 2.8 объем, 3000 доллар, 0705 75 37 17. Мына көрүңүздөр. Биз анда бул жагындагы Nissan Куплю автомашину. Примера унаасын көрсөтөбүз. Жылы, объем жазылбаптыр. Болгонун баасы менен номери бар. Баасы 3000 доллар. 0502 97 55 11ге чалыңыздар. 398. Биз бул жактагы кызыл түстөгү Volkswagen Passat B3 универсал. Жылы 91, 2 объем, 120 миң сом экен. 0505 55 00 35ке чалыңыздар. По 30 тысяч сомов сроком на 5 месяцев. Мерс Куплю автомашину. 270 CDI, жылы 2000, 2.7 объем, 4500 доллар, 0777 45 72 71. Телефон 0570 Кайрадан эле бул жерде Мерс, бул бирок бул унаа сатылбайт экен. 45 72. Audi C4, 91 жылы, 2.3 объем, 215 миң сом, 0706 96 08 96. Аябай таза экен, караңыздар. Полная химчистка салона любой марки. Боз түстө Цешка, 95 жылы, 2.8 объем, автомат, 4800 доллар, 0555 41 47 58. И сухую. Полная химчистка Volkswagen Golf 3, жылы 92, 227 пробег жүрүптүр, 1.8 объем, 130 миң сом, 0705 33 74 54кө чалыңыздар. Бул жакта дагы бир Audi C4 турат, кызыл түстө, жылы 92, 2.8, 180 миң сом, 0709 45 70 60. 3 507 0507 123 507. Audi переходка 100. Внимание, утеряна сим-карты. 5 уступка экен, жылы 89, 2.3 объем, 115 миң сом, 0709 45 70 60ка чалыңыздар. Активации сим-карты не будут работать. Утеряна сим-карта. Жол тандабас Land Rover унаасы, дизель, 2001, 2 объем, автомат, 4500 доллар, 0702 00 44 20. По номеру 556 66 58. Мерседес кайрадан 124 көрсөтөбүз. 91 жылы, 3 куб, дизель экен, 160 миң сом, 0707 06 06 08ге чалыңыздар. Меняю на легковую автомашину с доплатой мне 94 Бул жакта Audi, кызыл түстө переходка 100, жылы 90 жылы чыгарылган, 2.3 объем, 100 миң сом деген. Бирок чынында бул унаа дагы таза экен. 0700 85 16 26га чалыңыздар. 701 26 06 55. Audi S4. Жылы 92, механика, 5 уступка, объем 2, 165 миң сом, бир хозяин дейт. 0550 38 32 70. Кайрадан эле бул жердеги Audi A4, 241 миң пробег. Жылы 95, 1.6 объем, электропакет дейт, 3200 доллар, 0703 93 18 57. Стабильность и качество. Это всегда актуально. Биз андан мына жердеги сары түстөгү Мерсти көрсөтөлү. 297, 2001 жылы, 2.2 объем, дизель, автомат, 0507 47 17 87. Тилекке каршы, баасы жазылган эмес. Бул жердеги Volkswagen Passat B3 седан унаасынын көрсөтүү менен бул чалышты жыйынтыктайбыз. Жылы 93 экен. 140 миң сом сурап жатыр. Прибыльно или меняю на автомашину, телефон Мына жерде мына Мерс дагы өзгөчө жагып кетти. Ушул Мерс дагы көрсөтүп коеюнчу сиздерге. 50 801 600. Объем 2.2, жылы 93, 3000 доллар. Сомго эсептегенде 200 миң сом дейт. 0708 15 13 52ге чалыңыздар. 30 модели 2003 года выпуска, все опции. Мындан кийинки Мерс дагы өтө жагып кетти. Ушуну дагы көрсөтүп коеюн сиздерге. Жылы 93, автомат, объем 2, бир хозяин дейт. 2900 доллар. 100% идеал дейт. Абалы жакшы экен, значит. 0500 00 05 69га чалыңыздар. Коробкасы автомат экендигин дагы бир жолу эске алып коеюн. Долларов или меняю на другую автомашину. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Биз сиздер үчүн кайра эле көрсөтүүнү улантабыз.